Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир туугандар, мына биз пайгамбарыбыздын мечити Масжиди Набавийде турабыз. Бул Масжиди Набави баарыңыздарга белгилүү. Мурдакы берген маалыматта купола жөнүндө маалымат бергенбиз. Кудайым буюрса, биздин бүгүнкү маалыматыбыз ушул Масжиди Набавийдин өзүнүн ошо аянты боюнча. Бул Масжиди Набави мечиттин ичине 1 миллион адам окуйт экен намазды, ал эми сыртындагы аянтында 800 000 адам намаз окуйт. Мисалы, Хазирети Умардын убактында бул мечитке болгону 1000 эле адам намаз окуган, ал эми Хазирети Усмандын убактында кийин 25 000 динар сарптап туруп чоңойткон. Ошондо Хазирети Усмандын убактында бул жерде 3000 адам намаз окуй турган болуп кеңейген. Эми элестетип көрүңүздөр, бир динарды алып караганда, ал убактагы динарлар алтындан болгон, 3 анан 450 миллиграмм болот экен. Азыр бизде сом менен эсептегенде бир динарың 20 000 сомдун тегерегинде болот экен. Эми 25 000ди элестетип көрүңүздөр, 500 миллион сом сарптаган экен да, биздин сом менен алганда. Мына, туугандар, ошентип азыр мечитке аябай чоң салым кошкон. Хазирети Усмандын убагында 3000 болгон, азыр бүгүнкү күндө 1 миллион адам намаз мечиттин ичине, ал эми аянтына 800 000, 1 800 000 адам намаз окуйт.